Саламатсыздарбы, өзүбүздү текшерүү деп аталган жалпы сабагыбыздын экинчи бөлүгүнө өтөбүз. Биз азыр бул сабакты лексикага арнайбыз. Башкача айтканда, биз түрдүү тематикадагы сөздөрдүн үстүндө иштейбиз. Күнүлөр ошол эле берилген варианттарды тандоо түрүндө болот. Биздин максатыбыз эмне? Негизи ошо өзүбүздү текшерүү деп аталган сабактардын максаты грамматикага токтолгонбуз, азыр лексика. Кыргыз тили боюнча биздин өзүбүздүн мурдатан алып келе жаткан билимибизди өз алдынча сынап көрүү максатыбыз да. Жөн гана мындай текстер аркылуу эмес, чакан сүйлөмдөрдүн чегинде тиги же бул грамматикалык форманы же тиги же бул сөздүн маанисин, лексикалык маанисин түшүнөт бекенбиз, билет бекенбиз, ошону аныктап алалык. Иштин жүрүшү ар бир жоопко, ар бир берилген тапшырмага 1-2-3 секунда берип көрөйүн. Себеби бул лексика, ошон үчүн ойлонуп көрүш керек, контекстке караш керек. Дагы эгер контексти жок сөздөр болсо, аларды мындай элестетип көрүш керек, кайсы учурда колдонобуз, маанисин эстеп көрүш керек. Суроолор, тапшырмалар негизи тест түрүндө болот адаттагыдай эле. Анан ар биринин жообун биз дароо атайбыз. Сиздерге бир жарым секунд убакыт берилет, ошонун жообун сиздер атайсыздар. Дагы айтайын дегеним, негизи буга чейин дагы биз лексикага арналган ушундай тест түрүндө тапшырмаларды аткарганбыз. Ошондуктан бул силерге анча деле жаңы болбойт деп ойлойм. Анда тапшырманын биринчи бөлүгү биз шарттуу түрдө ашык сөздү тап деп атап алганбыз. Кандайча аткарабыз? Мен сиздерге 4 сөздү сунуштайм. Ошол сөздү ичинен сиз кайсынысы мааниси жагынан бөлүнүп турат экен, башка экендигин аныктаңыз. Башкача айтканда, 3 сөз маанилеш, ал эми 1 сөз мааниси боюнча бул топко кирбейт. Ошону таап көрөлүк. Биринчи: ун чукпай, үндөбөй, ооз ачпай, билбей. Кайсы сөз ушул сөз тизмегинде ашык мааниси жагынан? Ун чукпай, үндөбөй, ооз ачпай, билбей. Албетте, бул сөз тизмегинде билбей деген сөз ашык, себеби ун чукпай, үндөбөй, ооз ачпай деген сөз эч нерсе айтпай дегенди билдирет. Туурабы? Ун чукпай отурабыз, ал үндөгөн жок деп айтабыз, оозун ачпай отурат деп айтат. Ал эми билбей такыр башка маанидеги сөз. Экинчи мисал, дагы 4 сөз: ылдамдатуу, жүгүрүү, тездетүү, ыкчамдатуу. Кайсыл сөз мааниси боюнча ушул сөз тизмегинде ашык? Ылдамдатуу, жүгүрүү, кечиресиз, тездетүү, ыкчамдатуу. Кайсыл сөз ашык? Албетте, экинчи сөз жүгүрүү деген ашык, себеби ылдамдатуу, тездетүү, ыкчамдатуу деген сөздөр маанилеш. Бирин сени бат жасоо деген сөз, ошонун эгер мурда жай келсек, ошону тездетип жиберүү дегенди билдирет. Туурабы? Булардын баштапкы уңгулары ылдам, бат дегенди билдирет, тез, бул да бат, ыкчам, бул да бат дегенди билдирет. Бирок ылдам, тез, ыкчам деген сөздөрдөн этиш куралган. Ылдамда, ылдамдат, тезде, тездет, ыкчамда, ыкчамдат. Ал эми аларга кирген сынатоочу сөз бат деген сөз ушул курамга кирген. Бат деген сөздөн этиш куралбайт. Бирок жүгүрүү деген сөз башка мааниде. Демек, ылдамдатуу, жүгүрүү, тездетүү, ыкчамдатуу дегенде жүгүрүү деген сөз ашык.
Үчүнчү мисал. Көз жумуу, көз өтүү, сөөк коюу, каза болуу. Кайсыл сөз айкашы ушул жерде ашык. Көз жумуу, көз өтүү, сөөк коюу, каза болуу. Бардык сөз айкаштары бир темага киргени менен бул жерде үчүнчү сөз айкашы сөөк коюу бул ашык болуп эсептелинет. Себеби көз жумуу, көз өтүү, каза болуу деген өлүп калуу дегенди билдирет. Кийинки мисалдар дагы төрт сөз. Ал кезде мезгил, убакыт, маал. Кайсыл сөз ашык ушул сөз тизмегинде? Ал кезде мезгил, убакыт, маал. Кайсыл сөз ашык? Албетте туура ал кезде деген сөз ашык, себеби калган сөздөр убакытты, мезгилди, маалды, чакты билдирет. Мезгил, убакыт, маал. Ал эми ал кезде бул ашык сөз, башка мааниде. Бешинчи мисалга өтөлүк. Татынакай, сымбаттуу, жакшынакай, пайдалуу. Кайсыл сөз ашык? Татынакай, сымбаттуу, жакшынакай, пайдалуу. Албетте акыркы сөз пайдалуу деген бул ашык болуп эсептелинет. Бул төрт сөз тең сыпаттай турган сөздөр бир нерсени, бирок татынакай, сымбаттуу, жакшынакай деген бул сырткы келбетти мүнөздөй турган сөз. Ал эми пайдалуу сөз деген сөздүн мааниси башка. Алтынчы мисал. Көмөк, жыйынтык, жардам, кол кабыш. Кайсыл сөз ушул сөз тизмегинде мааниси жагынан ашык болуп эсептелет? Көмөк, жыйынтык, жардам, кол кабыш. Албетте бул жерде жыйынтык деген сөз ашык. Себеби көмөк, кол кабыш бул жардам дегенди билдирет. Жыйынтык деген сөздүн мааниси башка. Жетинчи мисал. Алыскы, авалкы, илгерки жана байыркы. Кайсыл сөз мааниси жагынан калган үч сөзгө туура келбейт? Алыскы, авалкы, илгерки, байыркы. Албетте алыскы деген сөз ашык. Калган үч сөз авалкы, илгерки, байыркы бир маанини билдирет. Бул өткөн мезгилдеги дегенди билдирет. Бир топ убакыт мурда дегенди билдирет. Ал эми алыскы бул мейкиндик дагы, мезгилдик да мааниде, бирок башка мааниде. 8-чи тапшырма дагы төрт сөз. Жөлөк, таяк, тирек, таяныч. Кайсыл сөз ашык? Жөлөк, таяк, тирек, таяныч. Албетте таяк деген сөз ашык. Ал эми калган сөздөр жөлөк, тирек, таяныч. Бул бир маанидеги сөз. Тактап айтсак, бир нерсе жыгылып калбасын, бир нерсе кулап кетпесин деп ошого бир нерсени тиреп коебуз. Жыгачты болобу, таякты болобу. Дагы өтмө маанинде да колдонот э, таяныч деп. Мисалы, бир адам бир адамга жөлөк болот, тирек болот, таяныч болот. Ал эми таяк жыгына бир жыгачтын сыныгын айтабыз таяк деп. Мисалы. Ал ашык сөз. Тогузунчу мисал. Ынануу, ишенүү, билүү, көз жетүү.
ынануу, ишенүү, билүү, көз жетүү. Кайсы сөз ашык болуп эсептелинет? Бул жерде ашык сөз билүү. Себеби ынануу, ишенүү, көз жетүү мааниси жагынан бир сөздөр булар. Себеби бир нерсени көрүп көзүм жетти, бир нерсени ишендим ошого, бир нерсени ынандым деп айтабыз. Билүү деген сөз да мааниси жагынан өтө жакын бул сөздөргө. Бирок кантсе дагы анын да бир башка мааниси бар. Бул кененирээк маанидеги сөз билим. Андан кийинки биздин тапшырмабыз, биз маанилеш сөздөрдү табышыбыз керек болот. Мен сүйлөмдү окуйм жана кайсыл сөзгө маанилеш керектигин атаймын. Биринчи тапшырма. Жокчулуктан кутулуш үчүн атам күнү түнү иштеди. Кутулуш үчүн. Кутулуу деген сөзгө биз маанилешти издейбиз. Айыгыш үчүн, арылыш үчүн, жакшы болуш үчүн, түзөлүш үчүн кайсыл форма туура келет? Кайсыл сөз кутулуш деген сөзгө маанилеш болот кечиресиздер. Жокчулуктан айыгыш үчүн, жокчулуктан арылыш үчүн, жокчулуктан жакшы болуш үчүн, жокчулуктан түзөлүш үчүн атам күнү түнү иштеди. Мааниси жагынан эки сөз туура келет негизи сүйлөмдүн маанисине. Бирок кутулуш деген сөзгө маанилеш кайсы болот? Экинчи мисал туура. Арылыш. Кутулуу, арылуу. Бир нерседен жок болуу. Адатта бул бир жаман нерсе болсо, ошол сенден кетсе, ошол сенден жок болсо, биз ошону айтабыз. Кутулдум, арылдым деп. Адатта терс нерседен. Экинчи мисал. Ушул маселе боюнча арызданып келгендер аз эмес. Биз маанилеш сөздү издей турган сөз бул арызданып, арыздануу. Кайсыл сөз маанилеш болот? Биринчи вариант. Кайгырып. Экинчи вариант. Тынчсызданып. Үчүнчү вариант. Ачууланып. Төртүнчү вариант. Даттанып. Сүйлөмдүн мазмунуна карасак дагы эле дээрлик баардык сөздөр туура келе берет. Мисалы ушул маселе боюнча кайгырып келгендер, ушул маселе боюнча тынчсызданып келгендер, ушул маселе боюнча ачууланып келгендер, ушул маселе боюнча даттанып келгендер. Баардык эле төрт вариант бул сүйлөмдүн мазмунун бузбайт, эч кандай карама каршылык жаратпайт. Логикалык жактан деле туура келет. Мааниси жагынан деле. Бирок арызданып деген сөздүн өзүнө дагы башка контексттерде да колдонуп кетүүгө мүмкүн болгон маанилеши бул даттануу, даттанып. Ушул маселе боюнча даттанып келгендер аз эмес. Даттануу, арыздануу бул эки маанилеш сөз. Үчүнчү мисал. Кыргызстандын аймагында байыркы мезгилге таандык эстеликтер көп. Бул чындык. Демек бизге кызыктуу сөз маанилешин издейбиз деген сөз бул таандык. Байыркы мезгилге жакын эстеликтер көп. Биринчи вариант. Байыркы мезгилге ыңгайлуу эстеликтер көп. Байыркы мезгилге тиешелүү мезгилдер көп. Эстеликтер көп кечиресиздер. Жана байыркы мезгилге белгилүү эстеликтер көп. Таандык деген сөзгө өзүнүн мааниси жагынан тиешелүү деген сөз туура келет. Таандык, тиешелүү маанилеш сөздөр ушул сүйлөмдө.